Сулуу айымы, ырча айымы сиздерге бир жагымдуу кливин ырын тартуулап презентациялап отурат. Баягы жамгыр менен жер бата менен эл көгөрөт демекчи, мына ушундай жаш талантыбызга ак тилек батаңыздарды арнаңыздар. А мен болсо бүгүнкү куттуу студиябыздын коногун тааныштырайын. Учурда Бүбүсара Бешеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде 4-чү курстун студенти, ырчы, дастанчы жана ошондой эле мугалимдик дагы кесипти аркалап жүргөн биздин кадырлуу мейманыбыз Калыгулова Гүлина айым келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай келип алдыңыз? Деги эле айтсаңыз, бүгүнкү таңыңыз кандай башталды? Жакшы, буйурса, арбаңыздар, кош келдик. Орозо деп калдык, корозо кармап атасызбы? Жок, быйыл ошо ден соолукка байланыштуу кармаган жокмун. Деги эле, бирок жашоодо кармагансыз. Канча ирет кармап көрдүңүз? Негизи быйыл кармасам 6 жыл болмок, 5 жыл кармадым. 5 жыл кармадыңыз, баракелде. Кесиптешим да жаңы эле айтып атты эле, 5 жыл катары менен кармап атам деп. Анан орозо деп калдык, 5 жыл орозо кармаган экенсиз. Орозодо бир пайдалуу жактарын көрө алдыңызбы? Деги эле мындай ден соолук үчүн, же болбосо айымдар баягы куудулдарыбыз айткандай, семизи деле арыгы деле диетада отурат эмеспи? Балким ушул жааттан. Андай деле мындай диетаны деле көп кармай бербейм негизи. Негизи орозону андай максатта кармабайм, ниет кылып ошо жакшы тилек кылып кармайм. Негизи айтсаңыз, ушул орозо учурунда кээ бир адамдар толот, кээ бир адамдар арыктайт экен да, бул сизде ушундай көрүнүш болдубу? Менде өзгөргөн деле жокко дейм. Өзгөргөн жакшы. Демек орозодо сиз арыктабайсыз деле, семирбейсиз деле негизинен. Ооба. Кесиптешим айтмакчы, бизде менин жакын туугандарым да бар, өзү толук айым. Ал орозо кармаганда бир канча салмак таштачу эле. Жана менин карындашым бар, өзү кичине бойлуу, анан арык чырай келет. Ал орозо кармаган сайын толот да. Анан балким ошону утурлай суроо берип атабыз да. Дагы бир ирет Гүлина айым, куш келипсиз биздин куттуу студиябызга. Мына жаңы эле сиздин клибиңизди эфирден кое бердик. Бүгүн элибиз, журтубуз сиздин алгач ирет берилип жатабы бул эфирден клибиңиз. Бүгүн элибиз баамдап сизге бир жакшы каалоо тилектерин жана бир бата тилектерин арнайт деген терең ишеничтебиз. Сизге чыгармачылык эрки каалайбыз. Келиңиз эми сиздин бир чыгармачылык тууралуу сүйлөшөлү. Деги эле кай жактын кызы болосуз, кай жактын кулуну болосуз, бул чыгармачылык жолго кандай келдиңиз жана балалыгыңыз кайсыл жерде өткөн, ошол тууралуу бир маалымат берип кетсеңиз. Мен өзүм ошо Нарын областына караштуу Нарын районунун Кара Күжүр өрөөнүнүн Жергөчкү деген айылынан болом. Балалыгым ошол жакта өткөн. Ал эми чыгармачылык туурасында айтсам, негизи үй бүлөмдө ошо Байкем ырдачу. Жогоруда клиптеп калдык, ошол негизи ошол обону ошо Байкеме таандык. Ал эми чыгармачылык жолуна келип калганым негизи өзүм кичинемде ошо жаш таланттарга атайын кароо сынактарга катышчумун. Бирок өзүмдүн ата энемдин каалоосу менен негизи врач болмокмун. Негизи врач болмокмун. Бирок ошо кандай десем мындай тилекке каршы ошо Байкем музыкант болчу, өзү ырчы болчу. Бирок ал Байкем тилекке каршы өмүрдөн өтүп кетти. Анан ошол Байкемдин талантын улантыш үчүн ушул кесипти тандап отурам. Баракелди. Бул агаңыздын жолун улайм деп ушул жолго бардым деп турасыз. Демек баягы түпкүрүнүн чымыныңыз бар беле бул деги эле чыгармачыл жолго? Ооба, кичинекей кезимде кароо сынактарга катышчумун. Менин деген үй бүлөмдө ошо Байкем ырдачу, мамам ырдап калат. Ал эми папам ырдабайт, бирок папамдын бир туугандары ырдашат. Демек эки жааттан тең баягы талант бар экен. Баракен арыктан суу агат дейт э? Ооба, алма сабагынан алыс түшпөйт дейт. Агам деп калдыңыз, агаңыз өзү ушул музыка жагынан билим алганбы? Анан айтып калдыңыз музыкант болуп кызмат кылган деп. Ыйман саламат болсун кыргызда эми ушундай айтылат эмеспи, бир игем дүйнө деп. Бирок артында Кудайга шүгүр мына ушул сизге окшогон ажарлуу айым, ушул агаңыздын жолун жолдоп, агаңыздын обондорун элге жеткизем деп бир жакшы эмгектин үстүндө кызмат кылып аткан экенсиз. Агаңыз деги эле ушул билим алып эл астына чыгып жүргөн эле ырчы мырзаларбы? Музыкалык билими бар, Куренкеевди бүткөн. Ошол ден соолуктун айынан ошол өзү ырданга жетишкен жок.
ошол ажал улук болот экен, каалаган адамын алат дегендей. Анан ошол алгачкы эле ошо кадамымды ушул ырдан баштадым. Баштоон туура көрдүм. Өзүңүздүн агаңыздын обонуна таандык мына ушул чыгарма. Демек бул алгачкы чыгарма. Алгачкы кадам десем болот. Баракелди. Агаңыздын дагы бир сизге угузуп калган, балким бир диктофон, бир нерселерге жаздырылган обондору барбы? Азыркы тапта дегиле. Байкемдин обондору эмес, бирок китеби чыккан. Өзү ошо ырдап чыгарган китеби бар. Негизи ыр жазчу. Бирок ырынын көбүнчөсү эле ошо ден соолук туурасында ырларды жазчу. Баракелди. Гүлинайым, эми дагы бир ирет мына ушундай элибиз менен журтубуз менен амандашып алган соң алгачкы бир ыр кезегине сунсак кандай ийсиз? Бир мүмкүн этип таңертең анан баягы комузчулар ушул комузду колго алган деле алгач ирет күүлөп кетет эмеспи? Анан сиз да бир күүгө салып бир жагымдуу чыгармаңызды аткарып берсеңиз. Анда мен салттуу чыгармалардан аткарып берейин. Барпы атабызга таандык Замир Бөксөнбаевдин агабыздын аткаруусундагы Гөзелдик чыгармасын. Баракелде жана. Жалпы кыргыз айындарына жаңырып жатат эмес. Сат күндө жүргөмүн мен дагы айтып берейин ашыклыктан бер сабак дак салдыңуз жүрөкүдө дар гүзел гүзел ак тамак дүрдөлү жаштын эшегин өсөдүм сүйүү чарбагын аманат жанга беликтеп мен ашыктык гүлүн кармадым ал ушул гүлдү беришке мен гүзелдин издеп барганмын кулактан көрүп чак түштү мен булгулдай аваз салганмын көрдүм далай урууну кечтим дайраң улууну издеп бир келдим гүзел кыздан ышкыдар сиздей сулууну тааныбайсың сен мени тарпи кылат эл сени таанышалы ушул жерден да тартиптүү гүзел келбери кыйланы көрдүм кыдырып кара суу менен чарбактан таш кирпиги төгүлүп да карасам кумар таркаткан көкүрөгүң өрт коюп да көк жылдызды саматкан жана да көптү көрмөкмүн мен жаралган болсом гана жан калкалыңдан калыңдан кайкалап бүткөн далыңдан изилинген белиңден да беш талдап өргөн чачыңдан чачың көлдүн камышы өзүңүздү сурасам мен күжүрмүн элдин калысы сураганымдын себеби сүйбөй бир киши келеби сыпайынын жайынан да билбей бир киши келеби сыяда болсун кулак салсын жарымдын угуп күлүм дал керек болсо гүзел кызсын көрө турган күнүм дал кайда барсаң жаныңда ынаагың болуп жүрөйүн караңгыда жол бассаң чырагың болуп жүрөйүн күнүгө келип суу алчу да булагың болуп жүрөйүн жашырбастан ачык айт эмине болсоң оюңда жүрөгүң өңгиленгенден туткунуң менмин туруңда кыйласаң да өзүң бил сыйласаң да өзүң бил тагдырым сенин колуңда келди. Эң сонун чыгарма болду. Булбулдай болгон үнүңүз эч качан өчпөсүн. Анан сизден сурагым келип жатат. Деги эле комуздан башка кайсыл аспаптарды ойной аласыз? Бул комузду үйрөнгөнүңүзгө канча убакыт болду? Негизи бул комуз жөнүндө айтсам, бул кичинекей кезимде ошо байке менен 7-чи класс кезимде үйрөнгөм. Анда кичинекей эле кенже күүлөрдү үйрөнчүм. Мисалы, токтолун кербези деген сыяктуудай. Анан унутуп калдым. Анан ошо 4 жыл болот десем болот. Негизи нөлдөн баштап кайрадан ушул Бүбүсара Бейшиналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде үйрөндүм десем болот. Мындан тышкары биздин ошо университетте 5 жыл аралыгында кыргыздын бүткүл инструменттерин үйрөтөт, 7 аспабын үйрөтөт. Анткени өзүм фольклор жагында
окуп жаткандыктан, билим алып жаткандыктан ошондой аспаптарды, мисалы темир оз комусту ойногонду билем, жыгач оз комус, сыбызгы, чопочор, анан комус аспабын үйрөндүм десем. Демек, баягы кыргызга тиешелүү бардык аспапты ойной алатсыз. Бизде үйрөтүшөт ошо. Баракелде. Гимназия деп калдык. Гимназияда азыркы күндө балдарга сабак бересиз музыкадан, менимче. Ооба. Ал жакта балдар менен иштешүү кандай? Баягы эми өзүңүз студент болуп, анан балдар деги эле балдар менен иштешүү кыйын го эми, анткени бала кыял, бирөө тигини кылам дейт, бирөө муну кылам дейт. Анан кандай оорчулуктар бар? Деги эле балдар менен иштешүүдө? Менде ошо үй бүлөмдүн баардыгы мугалим. Демек көнгөн. Мен деген ошо мугалимдик кесипти аркалабайт болсом керек деп ойлочумун. Бирок ошол өзүм сүйгөн кесиптен сабак бергениме аябай сүйүнүп кетем. Балдар менен иштешкен абдан кызыктуу. Өзүмдү кыйын музыкант деп айта албасам дагы, бирок эң мыкты педагогмун деп дагы айтсам болот. Анткени азыр учурда гимназияда 60'ка жакын окуучуга билим берем. 30 окуучусуна темир оз комустан берсем, 30 окуучусуна Комуздан сабак берем. Баракелде. Мына ушул Бүбүсара Бейшеналиевага тапшырып атканда деги элечи эми бир чыгармачыл жолго аттанып атам деп, бул чыгармачыл жол деги эле аябай бир тузу оор жаат. Бул кесипти дагы кыз кишиге көбүн эсен илгертен айтып келген, билесиздер. Баягы таксистке, айдоочуга, турмушка чыкпанан артисттен аял алба деп ушул нерселерди ойлондурган жокпу сизге ушул жолго баратканыңызга? Билбейм, меники бирок андай деле негативдер деле келбейт мага эмнегедир. Андай ойлор ойлонуп деле көргөн эмессиз демек тапшырып атып. Баракелде. Азыркы күндө кесибиңизди сүйөсүз, жактырасыз? Жактырам, сүйөм. Ушул кесипке келгениме дагы өкүнбөйм. Баракелде. Анан биздин мына ушул январдын башынан баштап эле маданият маалымат министрлиги Алтынбек Максутов мырза мыйзам киргизди, жанды аткаруу, фонограмманы жоюу деп. Деги эле фонограммага көз карашыңыз кандай? Туура эле кабыл алындыбы? Бул сиздин оюңуз кандай буга? Менчи туура эле го дейм. Туура эле го. Азыр эми эч нерсе деп айта албайм. Анткени учурда көптөгөн билбейм чоң ырчы эжекелерибиз бар. Алардын баскан немесине, деңгээлине жете элекпиз. Бул туурасында деле көп мындай козгогум келбейт да. Баракелде, баракелде, жарайт. Бирок өзүңүз мына жакшылык тойлорго кызмат кыласызбы? Ошону сурагым келди. Жар-жар айтып, кыз узатуу кылып тойлорго кызмат кылам. Баракелде. Ал жактан анан айтылмакчы, ресторандарда болобу, деги эле концерттерге деле катышып жүрөсүздөр мына ушул 4 жыл бою. Сиз жандуу аткарасызбы же фонограмма мененби? Ачык сөз. Комуз менен албетте жандуу аткарам. Жандуу аткарам. Ал эми көптөгөн эле кафелерде, немелерде ошо техникага көп ишене бербейм. Андыктан ошо фонограммага туура келет. Баракелде. Демек көбүнчө кайсы бир той болбосун ал жака сөзсүз түрдө комузум менен жандуу аткарып бергенге аракет кылам. Баракелде. Баягы тойдон алгач ирет жар жарды ошол техникага ишенбегендиктен балким жар жарды фонограмма менен киргизип анан албетте жыйынтыгында өзүңүздүн талантыңызды, үнүңүздү көрсөтүп комуз менен бир эки ырдап аткарып кетет экенсиз. Баракелде. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин Гүлин айыбызды мына Кудайым насип кылса ороз айы бүткөн соң элибиздин жакшылыгы азыртан эле баягы эрке балдарга ырчыларды алдын ала эле чалып заказ кылып буюрса орозо бүткөндөн баланча дайын той беребиз деп азыртан эле баягы брондоп турган убагы да. Анан ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин Гүлин айымга дагы кайрылып мына ушул жакшылыгыңыздарга бир жакшы керемет чыгармаларын аткарттырсаңыздар болот. Сизди инстаграм баракчадан эмне деп таба алат же кандай байланыша алат деги эле? Инстаграмда ошол өзүмдүн атым эле кирем, Гүлина Калыгулова. Ардактуу телекөрүүчүлөр, инстаграм баракчада Гүлина Калыгулова деген инстаграм баракчадан таап өзүнүн дарегине дагы катталып жана Гүлина айымды кызматташып мына ушундай жакшылыктарыңыздарга чакырсаңыздар болот. Анан эми ар бир нерсенин жуу болот дейт. Айым менен мырза, айым менен түн, муздак менен ысык айтыбар э. Мүмкүн болсо ырыңызга дагы бир жуп кылып бир керемет чыгармаңыздан аткарып берсеңиз. Бедияров агабыз катандык, Бозойго деген жакшы чыгарманы аткарып берейин э.
талантыңызға тазим. Деге эле комуз деп калды. Калгачкы комузду алган күнүңүз бул 7-нчи класс дедиңиз же 7 жаш дедиңизби? 7-нчи класс кезинде. 7-нчи классыңызда. Анан комузду алгачкы сизге өзүңүзгө жеке белек кылган күн болгонбу же алгачкы өзүңүз сатып алганбы айтор? Алгач качан алдыңыз эле комузду мындай өзүңүзгө бап эстеп, мына ошону жакшы көрүп? Өзүмө бап эстеген комуз ошо байкемден калган комуз болчу. Биринчи курсума чейин эметтим. Анан экинчи курсумда ошо ушуну тайнем подарка кылган, белекке берген. Экинчи курсуңузда. Экинчи курсумда. Баракелде. Ошол ушу комузум. Баракелде. Бул демек ар бир инсандын тарыхы артында из калат эмеспи? Анан тайнеңиз берген комузду бир аздектеп демек колдонуп турган учурунуз. Баракелде. Клип деп калдык. Мына бүгүн клибиңизди презентациялап элибизге, журтубузга тартууладык. Клиптин тартылышы, чыгарманын жазылышы деги эле ушул чыгарма тууралуу сүйлөшкөбүз келди. Клипти ким тартты? Кай жактан тарттык? Балким өзүңүздүн жериңизден, жанагы биздин улуу залкарларды да кошуп кеткен жерлериңиз бар экен. Ошол идеяны ким берди? Бул негизи эле бул ырды ошо көксөп жүргөм, эң эле ошо алгачкы ырым болсун деп. Мунун сөзүн дагы айтып кетейин. Бул негизи сөзү ошо жездеме таандык Сыдыкбек Самадинов деген жездеме таандык. Ал эми огону ошол өзүмдүн бир тууган байкем Дастан Сүйүнбек уулуна таандык. Муну эгерде азыр ырдын аталышы кандай? Кыргызымдын карылары. Эгерде азыркы учурда ошо байкемдин көз түрү болсо, балким өзү ырдап чыгат болчу. Мен болсо ырчы болбой калмак болчумун, врач болмокмун. Бул негизи ошо бул кыргызымдын карылары ошол кышында ошо Жеңгиз Мырзакулов деген агама ошо үн түшүрүш үчүн, голос түшүрүш үчүн баргам, кавер жаздырыш үчүн. Барып эле анан ушундай идеяны айтып калсам, ошо себепкер болду десем болот. Мындай кетип туруп эле жазып берели депчи. Жазалы деп. А бул ырдын чыгышына негизи аябай эле көп убакыт кетти, 3 айдай убакыт кетти окшойт. Ортодон ден соолукка байланыштуу болуп. Ал эми клиби жөнүндө айтсам, ошол өзүмдүн курсташым Асылбек Эсенкулов тартты. Азыркы идеяларчы биздин залкарлардын элесин артыңызга чагылдырып бир керемет сюжеттерди даярдаптыр да артыңызга. Анан бул нерсе идея кандай? Кыргызымдын карылары деген чыгармага ылайыктап балким сунуш ким берди бул? Бул сунуш негизи өзүмдүн эле идеям болчу. Мындай ушундай эле, ушундай эле кылып, скромный эле кылып ушундай тарттырайын дедим. Негизи көп адамдар айтты, мындай супарага тарт, жанагындай ак элечек апаларды, ак калпак жана аталарды коюп, ушундай кылып тарт деген сунуштар болду, бирок андай клиптер азыр учурда көп го. Ушундай клипти туура көрдүм. Демек идея өзүңүзгө таандык. Баракелде. Клиптин тартылышыны канча убакыт талап кылынды? Канча убакытта бүттү? Ырыңыз 3 айда даяр болгон экен. Анан анын 3 ай ичинде даярдыгы болду. Бирде өзүңүз айткандай сыркоолоп калган экенсиз. Клипте канча убакыт коротулду? Клипке аз эле убакыт кетти. Анткени ушу 27 мартта ошо байкемдин туулган күнү болмок. Ошого карата эрте бүтүрүш керек болду. Ошо бир жумада эле бүттү. Жалпы жондон тартылганы менен монтажы биргеликте бир жума ичинде бүттү. Бир жума бүттү. Баракелде. Мыкты. Демек группалашыңыз
bir çamınıp atayın ушул сиздин жакыныңыз катары чамдап берген экен. Баракелде. Алды да кандай чыгармаларды күтсөк болот сизден? Деги эле салттуу, ушул сыяктуу оор басырыктуу чыгармаларбы же бир тойго ылайыктанган билсеңиз керек. Деги эле тойго ылайыктуулар бул кичине шайыр шатман эл бийлей турган бир темпитне ылдамыраак болгон ырлар эмеспи? Анан деги эле алдыдагы сиздин чыгармачылык жолдо кандай ырларды күтсөк болот? Буюрса менден дагы деле ушундай оор басырыктуулар болушу мүмкүн. Эми бир тармакта эле кете бербейбиз. Буюрса аракет кылабыз. Да дуэттер да чыгышы мүмкүн жакын арада. Баракелле. Бу азыр салттуу музыкаларды күтсөк болот экен азыркы тапта. Бирок деги эле алдыда сизден мүмкүн бир такыр башка жанрдагы ыр күтсөк мүмкүнбү? Мен дагы суроомду кичине тастыктап кетейин. Мисалы джазовый, жерокуй, айтор баягы чашты алдырып бир айтор бизден мыкты айымдарыбыз бар. Казакстандан Гүлмира Избасханова дегенибиз бар. Бизде Баян Сыдыков айтор ошол сыяктуу ырларды күтсөк болобу? Мындай бир чамданган ырлар. Билбейм ал жөнүндө айта албайм негизи. Өзүмдүн специм боюнча негизи дастанчымын. Дастанчы классында окуйм. Андай рок ырын билбейм, айта албайм. Демек эстрада жаатында күтсөңүздөр болушу мүмкүн. Бирок рок, джаз тилинде айта албайм. Баракелде. Өзүңүз канча бир туугансыз, Гүлмира айым? Өзүм 4 бир тууганмын, үйдүн эң кичүүсүмүн. Ошол эрке тайы. 4 бир тууганмын, бирок байкем каза болгон, азыр 3 бир байкем, бир эжем бар. Баракелде, эң кичүүсү сиз, жалпысына эрке болуп, ата энеңиз да балким ошондон айткан чыгар, мед жагына тапшыр, мына ушул деги эле өзү медиктер ушундай эркелетип өстүрүшөт эмеспи бала кезинен? Анткени менин да инимди мына ушундай медик кылабыз деп аябай эрке өстү, бирок кийин ал строитель жагын, архитектура жагын окуп кетти. Же бир бул да бир тагдырдын сыноосу окшойт эми. Келиңиз ушул чыгармачылык жөнүндө сүйлөшөлү. Алгачкы сиздин мектеп убагындагы, өзүңүз айтып калдыңыз, мен көп конкурстарга катышкам, республикалык деңгээлде, айыл ичиндеги айтор. Алгачкы барган конкурсуңуз жана жеңилген күнүңүз же уткан күнүңүз, бул кайсыл жакта? Биздин айылыбызда негизи ошо 3 айыл биригип, андан чыгып районго, райондон чыгып областка ушундай конкурстар болчу, жаш таланттар деген. Ошо эсимде 7-чи класс кезимде ошо туулган жерди сагынуу деген ыр менен ошо немеге чыккам. Районго чыккам. Ал эми бий боюнча да катышчубуз. Ал республикалык эмес, областныйга чыкканбыз. Демек республикага чейин чыккансыздар ошол убакта. Баракелде, сиздин талантыңызга таазим кылабыз. Мына ушундай керемет чыгармага, керемет үнүңүзгө жана дагы сиздин мугалимдериңизге ыраазычылык билдиребиз. Сиздей мыкты инсанды тарбиялап жаткан жана өзүңүзгө таазим кылабыз. Анткени биздин келечек аталган кичинекей наристелерибизге өзүңүздүн алган билимди бөлүшүп келесиз. Эми мүмкүн болсо бир эфирдин соңу деп дагы бир жагымдуу чыгарма менен анан сизге эркин микрофон сыналы мүмкүн болсо. Анда ушул куттуу студияда жолугуп турабыз. Жолуксак кандай жакшы деген. Жолуккан кандай жакшы.
жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсо кандай жакшы. Өйдө да өбүк болуп, ылдыйда жөлөк болуп, туугандар жай турмушта жакшылык себеп болуп, жолукса кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолукса кандай жакшы, жолукса кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолукса кандай жакшы, жолукса кандай жакшы. Баракелде, чындыгында адамдын терүүлүктө жолуккан кандай жакшы, мына ушундай терүүлүгүбүз артып бир үзүгө болгон сыйыр матубуз, адам деген пенде ушундай жакшылыкта жанашканы жакшы эмеспи? Сизге дагы бир ирет окууңузда ийгиликтер болсун, чыгармачыл жолуңуз байсалдуу болсун, ак жол болсун. Элибиздин бир эрке кызы болуп, эл артисти деген наамга жеткен бир кыргызыбыздын бир бурчун дүйнө жүзүнө тааныткан айтор кыргызыбыздын чыгаан кыздарынан болосуз деп терең ишенебиз. Сиздин чыгармачылык жолуңузга ийгиликтерди каалайбыз. Анан мүмкүн болсо эркин микрофон сунуп, элибизге бир каалоо тилеңиз. Орозо айында бир жакшы каалоолор сизден болсун эмесе. Чоң рахмат. Биринчи эле ошол ошо 5-чи каналдын жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Ошо биздей таланттар менен көрүүчүлөрдү байланыштырган сиздер. Андыктан ошо ишиңиздерге ийгилик. Ал эми ушул ыйык Рамазан айында ошо кармаган орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Баракелде, бар болуңуз. Сизге да алтындай убактыңызды бөлүп, бүгүн элибизге бир жакшы маанай тартуулап бере алдыңыз деп терең ишенебиз. Дагы бир ирет сизге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, дагы бир ирет мына бүгүн бир ырын жакшынакай чыгармасын сунуп кеткен биздин ажарлуу айымыбыз, элибизге алдыда көптөгөн эмгекти күтсөңүздөр болот. Биздин Гүлин айымыбыз келип отуруп, келип сиздерге бир жакшы маек куруп берди. Эмесе кийинки сюжетке кезек сунаалар, ардактуу телекөрүүчүлөр.